Arvağızlar, erteng egemendüülüğübüzdün 31 jıldığı belgilenet. Mayramdık saltanatı ötkörüge Bişkek meriyası 2 milyon som sarptaların bildirdi. Bul karajat ün çıxaruvçı aparattın ijarasına, jasalgalarga, transport jana çıxarmaçıl toptu jaldoğa ketet. Mında sırtkarı buğa biodaratkana ornotuu dağı kiret. Egemendik mayramının birinci bölügü Alamüdün rayonundagı Çunkurçak jaylosunda ötöt. Ага президент Садыр Жапаров баш болгон өлкө жетекчилери катышып, театралдашкан оюн-зоок программасы көрсөтүлөт. Ал эми кечки саат 19:00'de Бишкектеги Алатоо аянтында жергиликтүү ырчылардын катышуусунда майрамдык концерт уюштурулат. Мэрия быйыл фейерверк атылбай турганын билдирди. Ал эми бүгүн стадиондо президенттин катышуусунда футбол өттү. Анда Кыргызстандын жана КМШ өлкөлөрүнүн ардагерлери беттешти. Биздин команданын курамында Садыр Жапаров ойноду. Березовский, Садыр Жапаровка пас, оңарат аркылуу Жапаров кирип келе жатат. Ай-ай-ай, кабыл алуу тарабы бир аз аксап калды Замат Шембаевтыкы. Россия каршы болуп көп жылдан бери курулбай келген. Сөз Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолун куруу маселеси жөнүндө болуп жатат. Бул тема кайрадан көтөрүлө баштады. Бул жолу азыр Германияда элчи болуп отурган Өмүрбек Текебаев бул долбоорду ишке ашырып алууга азыр мүмкүнчүлүк бар экенин жана бул бийликке дал ушул долбоорго жараша баа беребиз дейт. Мен азыркы бүгүнкү бийликтегилерден акылдуу анан ойчул дебей. Бирок булар тоого келишет. Мен 20-нчы жылы шайлоого катышып атканда жолугушууларда айткан. Бийликтин кемчилдиги көп. Аябайсындагы. Бирок ушул темир жолду корккой тоокелге барып куруп жиберсе темир жол бүткөнчө мындай башыбызды баарыбыз мындай бир болуп бири-бирибизди колдоп турушубуз керек. Анткени биздин келечек ошол темир жол менен мындай байланган деп айткам да. Мына эми сентябрь айында Самаркандда жолугууда 3 тараптуу келишимге кол коюлган атат. Эми мурунда коюлуп жүргөн, мурунда техникалык, экономикалык негиздемелер түзүлүп жүргөн, бирок ар кандай жанагындай көзгө көрүнбөгөн саясий кырдаалдан улам башталбай келгенде башталып кетсе анда анан ошого жараша баа беребиз. Азыр кырдаал өзгөрдү. Россия биздин партнерубуз болгону менен бүгүн ал өзүнүн абалы мындай кыйналып турат. Бүгүн ал Кытайга, Кыргызстанга, Өзбекстанга ушул жол туура эмес болуп атат деп айтканга да ишарат кылганга да шайы жок. Геосаясий кырдаал бизге азыр мүмкүндүк ачып берип турат. Ушул мүмкүндүктү пайдаланып жолду биз өзүбүзгө пайдалуу маршрут менен өзүбүзгө пайдалуу стандарт мен жана кеңдигин айтып атам. Өзүбүзгө пайдалуу стандарт менен курушубуз керек. Бизге кандай ыңгайлуу? Баштапкы долбоор Кыргызстан үчүн пайдасы жок болчу. Ошол үчүн каршымын деп кезинде Алмазбек Атамбаев да айткан бар. Ну, по железной дороге я хочу сразу ответить. Дело в том, что, к сожалению, в свое время, когда согласовывали проект, старый проект железной дороги, там согласовали такой проект, что дорога выходит с Торугарта, и через Торугарт сразу же идет Джалабад. Причем в Джалабаде на кыргызской территории нет земли, чтобы построить какую-то станцию даже для разгрузки вагон. То есть это был заведомо не наш проект. Эта дорога возила бы грузы из Китая в Узбекистан. Я сразу выступил против этого маршрута. Я за дорогу, но если дорога проходит по нашей территории, но она где-то должна остановиться, где-то должна быть станция перегрузки. А вот вы, говорит, когда-то подписали. Слушайте, ну там уже давно, из тех времен еще многочисленные поселения. Нет там куска земли на нашей территории, в Джалабаде. В Узбекистане могут, конечно, расчистить, даже если нет. У нас, вы знаете, у нас это невозможно.
И нам такая дорога, которая не сделает ни одной остановки на территории Кыргызстана, конечно, не нужна. И когда один из депутатов, один из лидеров фракции был по этому вопросу, там кипятился, я буду говорить в парламенте, я сказал, тогда я тоже скажу, что ты на самом деле для кого ты лоббируешь и чей ты фактически работник тут у нас. Нам этот маршрут абсолютно не нужен. Поэтому мы предложили свой маршрут, где железная дорога, она становится чуть длиннее, но заезжает, заходит на территорию от Башинского района. А уже оттуда идет через Казарман на юг. Пожалуйста, пожалуйста. И, ну, буквально перелом удалось только вот на последней встрече в этом, в Пекине с Си Цзиньпинем, когда я еще раз с ним на эту тему спорил, и он поддержал, послал экспертов. Конечно, хотелось бы, чтобы эта дорога построена. Но видите, построить только так, чтобы вот мы дорогу построили. Ну, зачем нам такая дорога нужна? Там же все-таки будет какой-то экологический ущерб и все другое. Но если построить, если она пройдет по маршруту, который мы предлагаем, да, она будет дороже миллиарда на полтора. Но это уже будет дорога, которая пройдет по нашей территории. Потом мы в Атбаши сможем подтащить с Балыкчи. Мы сможем сделать одну железную дорогу для Кыргызстана. У нас будет своя железная дорога. А так это будет, вы, наверное, поняли, да? Она идет с Кашгара, идет через Торугард и сразу идет в Узбекистан. Ну, зачем нам такая дорога? Я всегда буду против такого маршрута. Сейчас, вроде бы, наконец, китайская сторона нас поняла. И новый президент Узбекистана тоже поддерживает. К сожалению, прежний, он как бы занимал такую позицию, ему все равно было. Теперь там очень хороший президент Шавкат Миромонович Мирзиёев. Азыр кандай долбоорлонуп, маселе кандай чечилип жатканы белгисиз. Жыл башында Шанхай кызматташтык уюмунун жыйынында учурдагы президент Садыр Жапаров Кытай лидерине кайрылып, бул долбоор бизге керек, курушубуз керек деп белгилеген. Строительство железной дороги Китай, Кыргызстан, Узбекистан должно стать флагманским проектом в рамках инициативы «Один пояс, один путь». Садыр Жапаровта уагында бийлик үчүн бузукул же патриот болгон деп бүгүн камактагы активисттерди колдоо митингинде активист Нурбек Мухтар айтып, казинонун ачылышына, жетимтоонун казылышына каршы чыгып камалып кеткен активисттерди бошотууну талап кылды. Митинг өкмөт үйүнүн алдында башталып, Горький сейил багында уланды. Себеп, милиция кызматкерлери митингчилерди ошол жакка кууп барышты. Мына бул киши күйүп түшүп атат, аман келди дедиңиз, ким деп? Биз кыз Амангелди Артыков, ким Тилекмат Куренов, Атлет Балтабай, Ырыс Жекшеналиев, жаш балдардын баарын тең сүйлөгөнү үчүн камап отурат. Бул мындай болбойт, айланайын. Мен эне катары келдим. Эне катары калыс болгула айланайын. За эту независимость люди платят своей свободой. Они сейчас сидят уже бир айдан ашты Адилет отурат Балтабай. Казиного болбосун деген ой үчүн. Мен ички иштер бөлүмүнүн начальник орунбасары, милициянын полковниги Ширали. Решение суда, Первомайского суда о том, что митинги есть ограничения на места проведения митингов, да? Мы митинги проводим все на территории сквера Горького на пересечении улиц Рыскулова и Исанова. Поэтому я вас попрошу. Вы можете дочитать, по какой причине мы не можем здесь стоять вот перед до 1 сентября вот на основе решение чего? Суда. Да. Вот оно, пожалуйста, можете нет, ознакомиться. Вы можете публично озвучить, мы хорошо, хотим понять. Публично, потому что Конституция. Я же представился. Вы хорошо, на русском языке представлюсь. Заместитель начальника Первомайского РОВД по общественной безопасности, полковник милиции Ширалиев.
А имя? Жумадиль Султанбекович. Решение от 13 апреля 2022 года. Первомайский районный суд. Какого года? Время, скажите. 2022, 13 апреля. Ой, так то оно? Мен төрт жолу окуп келдим. Кана? На площади Алатау, возле здания Жогорку Кенеша. Возле, я еще раз повторяю, возле здания. Но это не возле. Это Жогорку Кенеш. Это там, администрация президента. Вот она, администрация президента. Это укмет. Это возле. Правительство. Здесь это все. Это дом правительства, это не Жогорку Кенеш. Уважаемые митингующие, если вы сейчас не примете во внимание решение суда, мое официальное предупреждение, я буду вынужден незаконное решение выполнять, принимать решение о том, чтобы вас доставлять за неподчинение сотруднику органов внутренних дел. Урматтуу Садыр Нургожоевич. Биринчиден, эртеңки мамлекетибиздин эгемендүүлүгүн 32 жылдык болуп жаткандыгы менен жалпы ушул элдин атынан, саясий туткундардын атынан сизди да куттуктайбыз. Майрамыбыз кут болсун. Ошону менен катар эле бул жерде айныгыз жана артка кечиктирилгис биздин өзүн талап сурамчыбыз бар. Ушул эгемендүүлүктүн күнүнө карата саясий куугунтук көрүп аткан жарандарды, активисттерди саясий куугунтуктар токтотуп, баарын үй камактарында жүргөндөрүн да бошотуп, абакта жаткандарын да бошотуп, баардыгына эркиндик беришиңизди биз сизден талап кылабыз. 2013 жылы Садыр Жапаров жетим тоо, жер үй, кумтөр деп жүгүрүп жүргөндө Садыр Жапаров ошол убактагы бийлик үчүн бузуку, лыжы патриот, көйдөнү сокур адам болчу да. Анан ошол убакта бийлик Садыр Жапаровду ошоларды козгойсун деп түрмөгө салып куугунтук алгам да. Анан биз да ушинтип Садыр Жапаровду колдоп битиктерге чыгып сөз эркиндиги эркиндик болсун деп жүргөнбүз ошол убактачы. Эсиңиздерде болсо, керек болсо ошол убактарда милиция балдарды сабап, элдерди сабап, кууп көрсөтүпчү да. Ошондой убакытты биз башыбыздан өткөрдүк. Ошонун баарын Садыр Жапаров убагында көргөн. Эми 2021 жыл, 22 жыл болду. Жашоо бумеранг. Садыр Жапаров бийликте отурат. Ал эми ошол жетим тоо, кумтөр, жер үй казино жабылсын деп жүгүрүп жүргөн саясий активисттерди, активист балдарыбызды эми алар ушул бийликке лыжы патриот, бузуку, көйдөнү сокур адамдарга айланды да тилекке каршы. Мына ушундай сөздөр айтылды. Коррупция шеги менен бүгүн Талас мамлекеттик университетинин ректору камакка алынды. УКМК ал коррупциялык схемаларды түзүп, абитуриент студенттерден акча чогултуп, ошондой эле университеттин имаратын оңдоо үчүн тендерлерди өткөрүп, акчаларды адалдаштырып келгенин ачыктаган. Таласта өз аялын сабабаты өлтүргөн майы кызматкерине өкүм чыкты. Ага 12,5 жыл берилди. Эскерте кетсек, жаңы жылдын алдында Талас облусунун майы кызматкери өзүнүн аялын сабап өлтүрүп алган. Анын видеосу интернетке дагы тараган болчу. Анда майы кызматкери кылмыштын изин жашыруу үчүн аракеттерди кылганы белгиленген. Келди гаишниктер. Анаки. 1 2 3 10 аялы келди. Аялы келди бир. Үчөө келди, тиги аялы келди. Ушул аял деле жардам сурап неметпек. Саат 2:00 4 мүнөт өттү. Картаң эле оңдоп кетти. Айнектен карап коет, мен карасам. Ты жүрөгүн кармап коет. Өлтүрдү деп чалган го дейм же, бирдеке деп чалган го дейм. Өлтүрдүм деп чалган чыгар да, шектер. Карасам тургандар, мен ушул убакта милиция чакырышпайбы булар э? Ай, ко терезени аңдатат. Саат 2 немеде терезени аңдатат. Тыкылдатат ти аял. Тамек чегип турган. Туруп, аки тамек чегишип турушат. Зеленский Украинаны калыбына келтирүү үчүн канча каражат кетерин айтты. Анын айтымында өлкөнү согуштан кийин калыбына келтирүүгө 600-800 миллиард доллар кетерин билдирди. Бирок бул так сумма эмес, көбөйүшү мүмкүн, анткени согуш бүтө элек дейт Зеленский. Эскерте кетсек, Украинага Россиянын аскерлеринин киргенине жарым жыл болду.
Дал ушул Орус-Украин конфликт башталганы санкциялардан улам дүйнө жүзүндө инфляция болду. Бизде Кыргызстанда эгер өкмөт чараларды көрбөсө, азык-түлүк 30%га кымбаттап кетмек деп экономика министри мактана кетти. Дагы биз арзан кармап турабыз дегенсип. Бирок мүмкүнчүлүккө жараша салыктык маневрларды колдонгондо, мисалы кошумча нарк салыгынан бошотулганда автоматтык түрдө 12%га арзандап жатат. Импорттук пошлинаны чыгаргандан кийин 15%га түшүүдө. Эгерде ушундай чараларды көрбөгөндө азыркы баа дагы 30%га жогоруламак. Мына ушундай өкмөткө рахмат айталы эми. Баары арзан болуп жаткан үчүн. Эртеңки майрамыңыздар менен саламатта туруңуздар.